Саламатсыздарбы? Эфирде Күн өзөк программасы. Күн өзөк программасын мен Азамат Кыязов алып барам. Бүгүнкү коногум Кыргыз Республикасынын базарлар, соода ишканалары жана кызматтар тармагы ассоциациясынын президенти, Дордой соода базар комплексинин профсоюзунун төрайымы Дамира Дөлөталиева. Эжеке, саламатсызбы? Саламатсыңарбы. Дамира Темирбековна, биздин студиябызга кош келипсиз. Сизди чакырганыбыз себебибиз азыркы ошол Дордой базарында болуп жаткан окуялар жөнүндө, анан чек арадагы торугар, тиркештам маселелери боюнча азыр коомчулукта чоң резонанстуу маселе жаралып калды. Ушунун тегерегинде жана жалпы ушул сизге байланыштуу, сиздин ишиңизге байланыштуу маселелер боюнча азналык кеп кылалык деп чечтик. Анда тикелей эле сөздү ушул кечеки болуп өткөн, бүгүнкү болуп аткан окуялардан баштап берелик. Өкмөт үйүнүн алдына бир канча ошо ишкерлер чыгышып, өздөрүнүн талаптарын коюп атышты. Сизден кененирээк, тагыраак маалымат угалык. Чоң рахмат, саламатсыңарбы. Биринчи чоң рахмат биздин сөзүңөрдүн студияга чакырганыңар. Кечээ өзгөчө биздин бир 50 киши ишкерлер аппарат правительствонун астына чыгышып, өзүнүн көйгөйлөрүн айтып, чоң мындай өкмөттү талап койду да чыксын депчи. Бул ойлойм, бул эл кыйналгандан ошондойго чыкты да. Бирок биз деген өзүбүз Дордойдо 100,000 адам иштейт, 100,000 адамдар чыккан жок, биз өзү бессрочный митинг жапкан жокпуз. Бул элдер чыккан себеби бул көйгөй уже 9 ай 10 ай менен какшап эле айтып келатам. Бул билесиңер, Кытай чек ара жабылганына январда жабылды. Биз өзүбүз чыгып, өзүбүз кыргызстандыктар жапкыла чек араны деп жаптык. Себеп биякта пандемия Кытайда болду деп өзүбүз жабып алдык. Ошондон бери чек ара дагы эле ачылбай жатат, билесиңер. Анан Торогарттын баары жабылды, Иркиштам жабылды. Өзүнчө товар таптаза келбей калды. Ошого карата өзүңөр билесиңер, пандемия бизде да болду, Кыргызстанда, Турцияда, бүт өлкөлөрдүн баарына болгондо биздин ишкерлер товарларды 6 ай 7 ай албай калды. Ошону дагы убакыты менен пайдаланып биздин ишкерлерге тазим кылам. Бирөөдө кыйкырып чыккан жок, биздин товарыбызды убагында алган жок. Бирок сезондор өзүнөн өзү, жайкы сезон, күзгү сезон өзүнөн өзү товар убагында келбегенде бул товардын өзүнүн убагы өтүп кетет, модасы өтүп кетет. Көбүнчөсү кредит төлөй албай калды. Ошого каратпай ишкерлердин баары пандемия убакта стационарларга жардам берип, элдерге жардам берип, кой биз эми ушунча иштедик, биз да жардам берелик деп баягы өзүнчө чыдабай чыдашып ушул убакка чейин келишти ишкерлерчи. Эми келгенден кийин азыркы кышкы сезон келгенде биз ойлодук, мына азыр бүтөт мунун баары, пандемия бүтөт, андан кийин баягы выбор бүттү, выбордон кийин билесиңер революция өтүп кетти. Революцияга чейин сентябрдын ортосунда Торогарттын чек арасы ачылды. Бирок товар эмнегедир аз келе башташты. Келбей ачылгандан кийин күнүнө 300 машина алсак, 3 машине, 5 машине келип калды. Анан ошондон бери биз 2 октябрдан бери айта баштадык өкмөткө. Биз ушунча чыдадык, ушунча пандемиясына чыдадык, революциясына чыдадык. Эми деген уже 7 октябрдан кийин да, 10 октябрдан аябай катуу айта баштадык да. Бирок эмнегедирди өкмөт бизге таза жардам бербей койду. Себебин билдиңиздерби? Эмне үчүн андай болуп атыптыр? Биз деген өзүбүзчө как бизнес катары биз деген министерство экономикага кайрылдык. Таможняны, налоговыйды бизге чакырып берсин, бизге түшүндүрсүн эмне үчүн ушундай болуп атат, эмне үчүн 300 машинанын ордуна 5 машина келип атат десек, министерство экономика бизге баарын шарт түзүп берди, баарыбызды чогултканга. МИТтен да келди эмнегедир. Ошон үчүн таможня өзү билбейт
эмне үчүн чек ара 5 машина өтүп атканын биз бизнестен угуп атат. Эмне үчүн биз андай биз кайрылдык митке? Сиз анда посол менен сүйлөшүп көрбөйсүзбү? Эмне үчүн ушундай бизде ограничение болот деп? Балким бул баягы азыркы кырдаал менен байланыштуу же пандемия менен байланыштуу. Эмне үчүн андай болду деп? Анан министр экономики посол менен жолукса, посол Кытайдын посолу айтыптыр. Биз жакта баары жакшы. Биз деген ограничение жок бизде, товарларын баары өткөнгө, бирок биз билип атабыз ограничение барын. Харгостон 70 машина өтсө, бизде 5 машина өтүп атат. Харгос через Казакстан болгондон кийин биздики бизге аябай бул өзүнчө убагында албаган товарларын барын кредиттин төлөй албайт, налогторду төлөй албайт. Анан ошонун баарын айта баштадым. Биз деген өзүбүздүн жалаң көйгөйдү айткан жокпуз. Биз өзүбүз өкмөткө сунушту киргизип аттык. Балким торугарты эмне үчүн комиссия түзгүлө? Биз ошо комиссиянын ичине кирелик. Өзүбүздү МИТтен өкүл барсын, таможнядан барсын, Минэкономдан, Минтранстан, бизнестен кошкула. Себептерин чогуу чараны аныктайлы деп. Да, аныктайлык. Эмне үчүн андай болуп атат деп. Себеби биздин өзүбүздүн фирмадан ошол жакта иштеген топодо, приграничный территорияда Кытайда өзүбүздүн өкүлдөр бар да. Ал бизге видео жиберип атты. Алар айтып атышты. Транзитный груздар өтүп атат. Бир 5 машинен 4 машина транзитный груз болсо, машина болсо, ошону бир эле биздин Кытайдын, биздин кыргыздын грузу деп атат. Ошон үчүн аякта кампалардын баары толтура турат дейт. 40 машина турат дейт. Эми ошону биз деген тез арак чечкенге биз деген вице-премьер-министр Артём Новиковго бардык, резиденцияга барып айттым мен. Бүт чогулуштун баары бажы председателине да айтып аттым. Эмне үчүн билбейсиңер деп ошо убакка чейин мына уже биз бир ай тыкыз иштеп туруп айтсак дагы бүгүн саат 4-тө губернатор биздин Нарындын губернатору, өкмөттүн өкүлү ар жактан Кытайдын жана приграничный территорияда турбай, ошонун губернатору менен чогулуш өткөрүп атты. Анан биз бүгүн өткөрүп атыптыр саат 4-тө. Эми ошону мурун эле жасаса болот элего. Себеби биз деген чыркырап айтып аттык да, убагында албаган товарларын элдин баары 4 сезон болуп калса, эл төлөй албай калып атат. Кредитин төлөй албай атат. Өзүнчө баягы Кытайлардан товарды жиберген территория турган ал товарды бизге Кытай, а сеники ушундай революция экен, силер кыйналат деп бизге жеңилдик бербейт. Кытайлар берди товар. Ошо бир айдын ичинде, эки айдын ичинде акчасын беришин керек. Ошон кийин баягы чыйпылдаган биздин ишкерлер канча айттык, бирок ошону эмнегедир таптаза өкмөт шалакасы деп ойлойм. Өз убагында кичине убактын өткөрүп койгонун ойлойм. Ошон үчүн биз убагында азыр товар ала албаган себебибиз болуп атат да. Бүгүн ушул сизди бияка чакырганыбызда мен ошол тышкы иштер министрлигине байланышка чыктым. Алар бизден дагы компетенттүү органдарга кайрылгыла дегендей айтышты. Андан кийин чек ара кызматына байланыштык, алар бажы кызматына байланышкыла деди. Анан бажы кызматы менен байланышка чыга албадык, Минэконом менен дагы. Анан кийин сиздин азыркыдан айтып атканыңыздын төркүнүн мен түшүнүп атам. Демек чындап эле азыр кырдаалга жараша мына өкмөт жаңы курамы түзүлүп атат. Азыр бизде иш ыраттуулугу дагы мындай жолго түшпөй аткан кез чындап эле жоопкерчиликти эч кимиси алгысы келбей аткандыр. Кече бизде Кытайдын элчиси Ду Дэвен Аттубайым Садыр Жапаров менен кабыл алуусунда болду. Кандай сөз болду, кандай жыйынтык болду? Сиздер алы катыштыңыздарбы, мындай саясат салып турасыздарбы? Жок, биз катышкан жокпуз, бирок бизге айткан 30 октябрда чоң видеомоз болот. Кытайдын өкүлдөрү биздин Кыргызстандын өкмөтүнүн ошол жактан биздин именно чек ара боюнча талкуулайт деп айтканда, бирок эмнегедир ал 30 октябрда болбой калды. Эмнегедир 30 октябрда болбой калып, анан кийин 31 октябрда угуп атабыз Садыр Жапаров посол менен жолушту деп уктук да.
Анан кийин ал посол менен жолугушуп 6 ноябрга биздин чоң талкуу болот. Ошо чоң талкууда биз деген өзүбүзчө баягы ушу чоң чек аранын суроосун коебуз деп атты да. Бирок мен ошондо аябай таң калдым да. А мурун чогулбаса болбойт беле. Мурун эле эртерээк кылса болот эле го. Бирок ойлойм да, мен деген азыр барып, булар биз уже муну бул көйгөйдү айтканыбыз январдан болуп атат. Өзгөчө сентябрдан айта баштадык. Эмнегедир МИД болобу, Министерство экономики болобу, таможня болобу, баягы өзүнчө кадровый перестановка чыхарда болгонуна жараша биздин жумушубуз таптаза жылбай койду да. Эмнегедир таможня болобу, МИД болобу, сиз тиге кайрылыңыз, буга кайрылыңыз деп эле баягы чечкимдүү иштерди жасабагандан ошон үчүн мен айтып атпайм, балким өкмөттүн шалакасы үчүн ушундай болдубу деп ойлойм да. Биздин үнүбүздү эмнегедир эч ким укпай койду да. Эми 6 ноябрда чоң чогулуш болот экен, видеомоз. Ошого аябай убакыт менен пайдаланып ИО президент, премьер-министр Садыр Нургожоевичка ишкерлер бүгүн өзүбүзчө газет чыгардык, өзүбүзчө мындай телевидениянын аркылуу, фейсбуктан аркылуу кайрылуу жазып атабыз. Сиз өзүңүздүн өкмөттүн өкүлдөрүн эмес, өзүңүз катышып ушундай вопросту чечип бериңиз деп суранып атабыз. Себеби чек арадан жана дефицит бюджети деп айтып атпайбы 35 миллиард. Эми эң биринчи ким президент болсо дагы биринчи ошо чек арадан башташ керек бул маселени деп ойлойм да. Ошо чек араны баштаса ошондо товарлар кирсе эл өзүнчө налогун да төлөй алат, эл да өзүнчө мындай баягы убак сезонду өткөрбөйт. Ошон үчүн мен ойлойм биринчи чек арадан башталып эмнеге өкүлдөр өзүнөн өзү ушундай жумушту жасап атты. Мына бүгүн төрттө жолугушуп атат. Муну бир ай мурун жолукса болбойт беле. Себеби ошого мен аябай таң калыштуу болуп атат да магачы. 6 октябрдагы чоң жыйын болот деп атпайсызбы? Сиздер ноябрда байланышка чыгып атышабы, мында катышасыздарбы? Жалпы сиздердин ишкерлерден, сиздерден өкүл катары кандай пландар? Бул болсо протокол боюнча булар деген өздөрү жанагы бизнестин өкүлдөрү бизге айтат, чогулабызбы? Өзү вице премьер министр Новиков кечээ саат 4:30 биз менен жолугушту. Ошол жерден айтты: Демиреже, сизде биз деген айтабыз, сиз деле ушул жака биз менен кошо жолугушуңар деди. Макул дедим, жолугушалык дедик. Андан ары 6 ноябрда жолуккандан кийин биз деген суранып атабыз вице премьер министр Новиковту, өкмөттөн баары биз менен бир өзүбүздүн бир жерден 200 кишиге чогулуп бизге түшүнүк айтсын, кантип чогулуш өттү, мындан ары биз товар алабызбы же албайбызбы. Кечээ бир 50 киши чыкпады, 50 киши чыкпагандан кийин жана информация жок үчүн чыкты окшойт деп ойлойм. Себеби биздин ишкерлер ушундай акылдуу деп айткым келет да. Себеби мындай канча мына үчүнчү революция болду, биздин ишкерлер бир да революция чыкпайт, бир да могу төңкөрүштөрүнө эч жака барбайт. Себеби бизнес, орусча айтканда бизнес любит тишину, бизнес вне политики дегендей, бизге политика керек жок, бизге баягы ынтымак жерде, баягы сабырлуу жери, сабырга чакырылат эмелерди, ишкерлерди, биздин өзүбүздүн гезитибиз бар, 10 000 тираж чыгып турат. Биз ошо гезитте айтып элдердин баарын митингге чыкпагыла, момундай өзүнчө баягы диалог менен чечилип атат өзүнчө деп баягы ишлергерге биз жумуш жүргүзөбүз. Сиздер профсоюз төрайымы катары ошол Дордой базарынын, сиздер ошол иштер менен иш алып барып атасыздар да. Ошол ишкерлердин ичинде чыныгы абалы, акыбалы баарыныкы эмес да, эми алардын ичинде өтө жана сиз айтып аткандай көйгөйгө кептелгени, кредитке малынганы бар э. А жалпысынан алганда Дордойдун акыбалына кандай баа берсек болот азыркы учурдагы? Мен Дордойго тим эле жаман болуп атат, жүрбөй калдык дегенде менден алысмын андан. Бирок өзүңүз ойлоңузчу, мен сизге вот как журналист катары айтайын, чек ара Казакстан жабылып калса, азыркы эл келе албай атса, телефон менен иштеп атсак, товарды өз убагында ала албай атсак,
Kazakistan, Özbekistan, Rusya jabık bolso. Oşolordun bizge işkerler gelbey jatsa, jalan telefon menen iştep atsak, özüñüz oylongsuzçu, kanday soodo bolot. Эми эмнегедир кече биздин чыдабай ишкерлер митингге чыкса, ошонун арасында кечинде Facebook'ту карасам, аябай жаман комментарийлер жазып атат. Дордойлор эмне силер эле калдыңар депчи. Дордой эч качан митингге чыккан эмес. Ошол жерде 100 000 адам иштесе, 10 000 жакшы жашаса, 90 000 жөнөкөй эле карапайым ишкерлер иштейт. Күнүнө 500 сом, ошонун арасына баягы тачкистер бар, чай саткандар бар, ошо жерден жанагы биринен бири ошо же товарды алып ошо жерде саткандар бар, өзүнчө жанагы розница деген бар, күнүмдүк оокаттын, күнүмдүк оокат кылгандардын баарын теңчи. Эми ошолордун баарын ойлобой, дордой деп эле эмне үчүн элдин баары баягы дордой десе эле аябай байлар булар. Эмнегедир өзүн президент ассоциацияга мындай көп сөздөр сүйлөйт. Өзүнчө мен айткым келет да, дордойдо 90 000 өзүнчө карапайым эл иштейт. Өкмөттөн эчтеке сурабай, кайта өкмөткө налогду төлөп, эч жака келишпей, өзүнүн үй бүлөсүн багып, өзүнчө баягы эч жака киришпегендерге мен таазим кылам өзүм ишкерлерим. Ушундай чыдамкайынан, ушунча баарына эч жака политикага киришпей, өзүнчө контейнерлерин ачып, контейнер жок жерден кичинекей 1 метр угалда иштеген кишилердин баары бул баары бай эмес да. Негизи дордойдун бул чек ара көйгөйү бүгүн эле пайда болгон жок да. Бул билишибизче ушул 5-6 жылдап чамалап калды окшойт. Жанагы биздин таможный союз дедик э, баж бирим дегене киргенден баштап ушул көйгөйлөр көбүрөөк жаралгандай болду. Туура элеби, ушундай болобуз? Эми мындай бажы биримдигине киргенден кийин биз деген министерство экономика аябай тыкыс иштедик. Иштегенден кийин бизди азыр мен айтсам, биз бажы биримдигине кирдик, аябай кыйналдык десе, мага айтышы мүмкүн. Сен уже бажы биримдигине сен киргизгенсиң депчи. Бирок бажы биримдигине киргенге чейин чек араны только 50 кг чыгарса болот. Жанагы өзүңө керектүү оокатты Казакстан ушундай болуп калган, айла жок киргенге туура келди. Себеби бажы биримдигине киргенден кийин чек аранын баары ачык болуш керек. Мына бажы биримдигине киргенде чек араны эмнегедир товарларын баары токтоп, баягы өзүнчө токтотуп, товарларын баарын текшерип, ошонсу баягы туура эмес болуп калды да. Ошон үчүн бир 5 жылга кетти, товарларын баары өтүш аябай кыйын болуп калды. Баягы өзүнчө баягы чоң көрүп атасыңар, бул пандемияда өзүнчө баягы аябай чоң кыйын жаратты да. Кыйын абалга туш келдик да. Эми ошонун баарына деген жалаң бажы биримдикине кайта жеңилдик болгонун ордуна бизге кичине кыйынлык жаратты да. Эми бул эмнегедир биз деген ошого каратпай баягы Кытайдан убагында товар алып келбеген үчүн биз өкмөткө өзүбүздүн сунуштарды киргизе баштадык. Биринчи сунуш мына торугар жабык. Мен өзгөчө ошону каналдан айткым келип атат да, балким министерство экономика өкмөттөн көрүп атышат. Бир ай чыркырап атабыз, бир ай катуу чыркырап атабыз. Ага чейин марттан бештер менен сүйлөп баштадым. Жалаң биз кыйналдык деп айткан жокпуз. Биз деген өзүбүздүн сунушту киргизип атабыз. Торугар жабык болсо, анда через Харгуз алып келелик товарды. Анда таможнянын акчаларын баары Казакстандан калса, НДС-тин баасын түшүрүп бергиле деп өкмөткө кайрылдык. Мына уже 12 күн болду, өкмөттөн дагы эле айтпай атат бизгечи. Жок, биз НДС боюнча биз түшүрө албайбыз деди. Экинчиде бизге 3-4 борт самолетту Кытайлар коюп берип атат, биздин товарларыбызды алып келелик. Сиз бизге ошо тарифти түшүрүп бергенге акыр могу кышкы сезон товарын баарын чыгарып берелик дедип десек дагы, мына бүгүн эле ошону бизге айтты да, биз макулбуз деп бүгүндөн баштап мына борт самолетту коюп атат. Үчүнчү сунуш киргиздик. Биз деген өкүл болуп жанагы комиссияны түзүп ошол жакка барып, балким мен резиденциядан айттым, мен Садыр Жапаровго кайрылдым, вице премьер министрге кайрылдым, балким чек араны ачып
пандемия жаок болсо, чегараны ачып, Кытайдын машиналар киргизип бизге нарынга чейин жеткизип берсин. Биздин көп болсо бир 200 машина туруп калды. Складтардан товарларды, компанан товарларды чыгарып берсек, может быть, момундай көйгөй кеченку жарылбыз болбойт билет ойлойм да. Эмне үчүн Hükümet emnegedir, jana siz aytpadıñız bı? Men tiyakka çalsam, tiyakka şıltayt, biyakka çalsam, biyakka şıltayt. Anday çoluştar biz aybay köp kıldık. Tamojnya ministerse ekonomike şıltayt, ministerse mitke şıltayt. Birgilikte iştese jakşı bolot ele de oylöyüm de. Biz degen jana politikaga girbeybiz, bizge kerek jok anın baarı, bizge uagında tavar ap kelip, bizge şart tüsüp berse, Бул деген кайта баягы дефицит бюджетте биз деген наоборот ошолорго акча бермекпиз деп ойлойм да. Ошону бизге жакшы бизге шарт түзүп бербей атат да. Сиз жана 4-чү сезон жөнүндө кеп кылып атасыз да. Ошондо кандай түшүнсөк болот? Ошол ишкерлердин 4 сезон мурунку товары келилбей атат. Ушундай түшүнсөк болобу? Аябай жакшы суроо. Чегараны жапканда биз деген январда жапсык чегараны. Анан кийин баягы весенний сезондун товарлардын биз деген ноябрда, декабрда товарларды январь-февральда ала албай калдык. Жаздык кийимгече. Жаздык кийим, жазгы кийим ала албай, аны деген ал товарлардын баарын июнда алдык. Өзүң селестетпейсиң, ал сезон өтүп кетти. Анын кымбат баа менен тариф менен алдык. Бажыкана төлөдүк баарын бүт анан полкага салып койду байкуш ишкерлер. Анан кайта акчанын кредитти кайта алышты да. Балким мына эми сезон болуп калат. Кийинки сезон болуп калат. Кийинки сезонго турайлык. Кийинки сезонду турап чыдашты. Кийинки сезон турсак көрүш революция болуп калды. Аны да биз не революция эмес, а чек ара жабылып турду да. Чек ара пандемияга жараша, пандемияга жараша чек ара жабылып калды. Аны да күттүк. Аны деген баары акча да кредит алат кытайдан карыз алат анын баарын өзүнүкү основной жер иштей турган жери жана торговый объект контейнер болгондон кийин өзүн жана субаренда аренда деген бар патент деген бар соцфонд деген бар өзүнчө там охрана бар светке төлөгөн баягы элдин баары күтүп эле мына эми пандемия өттү кудай буйруса эми иштесек эми эптеп кредитти төлөйбүз деди анан Кайта өзүңүз билесиз, мына кайта товарларды чек арага байланыша албай жүрдүк. Анан күз келип калды. Эми күзгө кичине иштедик, бир 10 күндө иштедик. Кайта баягы революция болуп кетти, өзүңүз билесиз. Эмне менен бул байланыштуу биз билбей атабыз чек арадачы. Балким биздин баягы революцияга байланыштуу болуп атабы. Балким баягы коррупциондук схемалар мурунку бажыдагы муну менен байланыштуу. Балким жана пандемия менен байланыштуу биз билбей атабыз. Ошонун баарын өкмөт барып, комиссия түзүп, барып ошо жерден көрүш керек да эмне үчүн андай болуп атарын. Ушул убакка чейин өкмөттү билбей атат. Эмне менен байланыштуу болуп атат? Жана мен биринчи экинчи, үчүнчүнү айтып аткан байланыштуу болсо, балким биз деле баягы түшүнүктүү жумуштар жүргүзсө, балким баягы телевидение чыгып айтып турса, балким ошончуп жалаң эле профсоюз катары гестке чыгарып, өзүбүздүн түшүнүктүү жүргүзүп атабыз жумуштарды. Бирок 100 000 адам иштегенде эмнегедир жалаң жалпы дордой эле иштеген жок да. Аякта башка базар бар, 12 субъект бар. Аякта Аксуу базар бар, Алкан базары бар. Баягы Кербен базары бар өзүнчө эмнегедир бир жерден бир чатак чыкса эле жалпы дордойго биздин эме тийип калат экен да залакасы бирок ага да биз макулбуз ага деле унчукпайбыз дордой болобу кербен болобу баарыбыздын көйгөйүбүз бир болуп атат ошон үчүн мен ойлойм азыр тез арада 6 ноябрда чечпесе билбейм мындан ары налог төлөй алабызбы төлөй албайбызбы социальный выплата алабызбы жыгылбайбызбы биз ошого аябай кыйын абалда турат азыр да биз дордой жөнүндө кеп кылганда дордойду кыргызстандын экономикасына чоң салык төлөп аткандыгын бюджетти толтуруучу ушкумтөрдөн кийинки эле орунда баалап жүрөбүз да анан демек биз муну жөнөкөй эле базар катары эмес экономикабыздын бир кыймылдаткыч чоң объекти катары чоң күчү катары баалай турган болсок демек сиз айтып аткан маселелер албетте орчундуу деп эсептесек болот пандемия учурунда дордой кандай иштеди
Кантип ушул кырдаалды көтөрдү. Анткени элди чогултпадык дедик. Мына бүгүнкү күндө деле пандемиянын экинчи толкуну деген маселе болуп атат. Дегиле иш ыраттуулугу кандай болуп атат? Бир жагынан товарлар келбей атса, экинчи жагынан коопсуздук жагынан болот. Жакшы суроо. Эмки жылда дордойду иштеген 30 жыл болот. 30 жыл болот. 7 декабрда 30 жыл болот. Эми пандемия убакта 23 марттан баштап 25 май дордой жабык болду. Таптаза жабык болду. Бирок жабык болсо да ачылды 25 майдан баштап июнь-июль биз иштегенде эле бир 20% иштедик. Биз өкмөткө кайрылып аттык. Биз ушундай кырдаалда турабыз, ушундай кыйынчылык көрүп атабыз, чек аранын баары жабык, товар ала албай атабыз, сиз бизди налогтон бошоткула депчи. 30 жылдын ичинде ишкерлер эчтеке сураган жок өкмөттөн. Эчтеке, канча революция өттү, сураган жок, митингге чыккан жок. Бирок ошондо эмнегедир тиги өкмөттү, азыркы өкмөттөн суранып атабыз, эмнегедир бизге эч жардам жок болуп атат да. Ошого мага өкүндүрөт, мен аябай ойлойм ишкерлердин, ким ойлойт ишкерлерди? Кечээ мен вице-премьер-министр Новиков менен сүйлөшкөндө айттым, ноябрь-декабрь биз налог төлөй албай атабыз. Биз силер уже 4 сезонду өткөндөн кийин элдер өзүн кредит төлөй албай атканда бизге налог каникул бергиле десем, ал киши айтып атат, налогу менен сүйлөштүк, контейнер ачтыңарбы, значит силер налог төлөшүңөр керек деп атат. Бул туура. Контейнер иштегенде налог төлөгөн, баягы патент деген баягы өзүнчө патент эмнеге берилет? Бул уруксат соода кылганга деп аны түшүнүп атабыз. Бирок мен ойлойм, башка жагынан караш керек депчи. Күнүнө келип кечке туруп бир единица сатпаган соодагерлер эмне болот? Же субарендан төлөй албаса, же арендан төлөй алышпаса, же налогду төлөй алышпаса, же карыздарын Кытайдыкын төлөтпө, ошон үчүн элдин баары рахмат, ошондо да пикетке чыкпай чыдап ушунчалык аткан. Анан кечээ бул 50 киши жарылганды айт, уже өкмөт өзүнчө кайта кайта чакырды, эжеке келип бериңиз, мына сиздин элиңиз чыгыптыр деп. Анан мен келгенде ошондо эмнегедир элдер ойлоп калды, мен элди мен чыгардым депчи. Мен как профсоюз катары один бир метод бар, бул митингге чыккан биздики профсоюздун өзүбүздөн уставта жазылган. Если бизди өкмөт укпаса, же любой бир көйгөйлүбүз чечилбесе, биз обязательно митингге чыгышыбыз керек дейт. Бирок мен иштегениме 11 жыл болуп кетип атат. Мен митингге чыкканга таптаза каршымын. Мун себеби өзүңөр көрүп атасыңар, азыркы кырдаалда эмнегедир митингди чыкканда эл бир максат менен чыгат экен, а митингдин аягы башкача болуп калат экен. Мисалы өзүңөр билесиңер, бир митингди аялдардын правасын чыкканда баягы гей парад болуп кетти. Азыркы чыккан маселен тоже башкача болуп кетти. Саясий башкача болуп кетти да, унукка буруп кетти да. Ошон үчүн мен ойлойм, он ишкерлерге убакыт менен пайдаланып айткым келет, жалаң митинг менен чечилбейт бул. Как профсоюз катары, как эми президент ассоциация катары биз деген митингге чыкпай эле, мен бүт өзүңөрдүн кайсы площадкада болсо дагы силердин үнүңөрдү жеткизип, ишкерлердин үнүлөрүн баарын жеткизгенге мен аракет кылып атам да. Биз бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып баратат. Бизге буга чейин айтып келдик ушу базардын мааниси туурасында, анан аракети туурасында, анан көйгөйү туурасында. Базардын жеке администрациясынын ушул кырдаалдарда кандай аракеттерди көрө алды ошол базардын ичиндеги ишкерлерге? Алардын ички маселелери, ички жеңилдиктери, ички мындай иш ыраттуулугун түзүү пландары иштеп чыктыбы, иштелдиби ушундай? Эми биз деген өзүнчө антикризисный, жанагы посткризисный өзүнчө программалар түзүлдү, өзүнчө штаб болду, координационный штабты. Өз убагында билесиз, март-апрелде ишкерлерге кандай жардам берди? Бул таптаза земельный налогтон бошотту. Башка базарлар бошоткондой биз билбейбиз, мына силердин товарыңар турат төлөгү деди. Бирок именно биздин президент ассоциация Аскар Маткабылович Салымбеков бизди бошотту. Март-апрелде, майда, анан июндан баштап
50% скидка берди. Июлда таптаза бошотту. Ал кишини мен бүгүн экранга келип мактаганга келген жокмун. Мен ал киши чогулушта да кандай болсо дагы биз өзүбүзчө эле баягы кандай киши чогулса ошону аракет кылат. Силер митингдерди токтоткула, өлкөдө ошондой болуп атат, андайга келишпегиле, биз өзүбүздүн баягы туруктуусун өзүбүзчө баягы ишке кылалык, ишибизди жасайлык деп эле ошол киши ошондой жумуштарды алып барат да. Эми өзүнчө жеңилдик кылып атат. Кээ бир, например, өзүбүздө базарларда чоң проходтор бар, 20%, 30%, 40%, 50% бошоткондор бар да, бул жеңилдик болду сөзсүз. Эми аны айтканга туура келип атат азыр. Азыр соода борборлору көбөйдү, шаар ичинде дагы, башка тармактарда да жайылып көбөйүп кетти. Негизи эле Дордой базарынын келечеги, эртеңи кандай болчудай сиздерге? Аябай, биз кандай базар көбөйсө дагы Дордойдун 10-чу Forbes журналына 10-чу орунда ээлейт бизди. Средний Азияда биздин. Мен өзүмчө баягы неберелериме кийим алайын деп ушунча бир 7-8'де бир өзүнчө бир чоң караван тигип эмелерге бардым, объекттерге ассоциация. Бирок ушундай баягы баа менен 150 сомго бааланган азыркы керектүү бааны только Дордойдо болот. Жакшы. Дордойдун жашоосу көп жылга болот. Дордойдун баягы баарына кере турган майда иштин баары ошол жакта бар да, товарлардын баары. Демек, Темир Бекимда студиябызга келип, өзүңүздүн Дордой жөнүндө, сиздердин маселе жөнүндө, ишкерлердин көйгөйү жөнүндө кепти ачык ортого салганыңызга чоң рахмат айтабыз. Урматтуу көрөрмандар, бизде Кыргыз Республикасынын базарлар, соода ишканалары жана кызматтар тармагы ассоциациясынын президенти, Дордой соода базар комплексинин профсоюзунун төрайымы Дамира Дөлөтайлиева айым болду конокто. Сиздер менен коштошобуз. Саламатта калыңыздар.